Гүлмира Базарбаева, кол чаап коюңуздар. Гүлмира Базарбаева, женский эстелик да. Жакшы отурасыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Гүлмира өзү досум болот мындай, бирок бир топ мындай жаш көрүнөт да бизге караганда. Негизи аял киши эркекке караганда бир топ мындай кечирээк карыйт экенсиздер да, кечирээк мындай. Ата, канчадасыз? Канчага чыктыңыз, ата? 70ке. Аяш бар, ой, аяш барбы деп коем деги. Апабыз барбы? А, мынакей апабыз. Апа, канчадасыз? 70ке барып калдыңыз болуш керек. Мынакей, экөөңүздөр тең чамал бар. Аял киши бир топ жаш көрүнөт эркектен. Мына апабызды карачы, 70те апабыз, 35теги деп атырат. Чындай абам 70те, зрение кетип калган, зрениени түгөттү да берак жактагы. Аял киши эркекке караганда эмнеге кеч карыйт? Сыры ушунда экен. Себеби такай кыймыл аракетте жүрөт экенсиздер. Аял киши такай кыймыл аракетте жүргөн адам бир аз кечирээк карыйт экен. Байкап көрүңүздөр, ушу аял киши эртең мененден таң аткандан кеч киргенге чейин тынбайт. Аял киши эртең менен эрте биринчи аял киши чыгат сыртка, эң акыры аял киши кирет. Баягы ушу кирип келатып дагы жөн кирбестен, ушу сыртта балдардын ботинкасын алып келип, кагып, тазалап, арчып, тизип, анан кийин кирет. Аял киши ушунчалык мээнетиңиздер көп да. Эркекчи, эркек, о, эркек өлүктөн эле сал берегиракпыз да. Ушу любой эркектин үйүнө баргын, ушу кыймыл аракет өлүп калган. Любой эркектин үйүндө бирден бир жөлөңчү бар, ана төрт бурчтук, билесиңерби? Ушуну кечке кол барбы үйдө, аксакалдардыкы барбы, апа? А кечке ушуну аны да жөн бүктөп, ушу койбостон, ушу ортосунан бүктөп алып коет мынаны ушундай. Бечара жөлөңүч бүктөлө берип, пактасы эки жака качып, куржун болуп калган. Жанагычы кечке ошо ошонун жөлөнүп алып, ушу колтугуна кысып алып, печкенин түбүндө, мына жакта, ошол жерге печкеге кактап, жакын коюп. Мен ушуну сурайын дедим эле, эмне, аба карыганда үшүйбү ошо, кандай? Эми ал жашка бара элекмин да, биз билбей, ошону сурап алайын деп атпаймынбы. Канчага чыктыңыз, ака, сиз? 60ка келип калдыңызбы? Ушу ушинтесиңер да, 60 жакын. Эмне, муздайбы, эмне беле? Кечке ошол жерде ушу такап эле жаткан бечара, ошо жанында көмүр салган тепши бар. Ошонун жаны көмүр салган тепшинин жанында кара тоголок бир беле нары бери тоголон ошол жерде жүрөт. Ал ошо эркектин пайпагы, ана ошо. Аны ачканга болбойт. Ачтың деди, чаңып кетет. Пуу, үйдүн ичине бетиңе жарай чыгып кетет. Кыймыл аракет жок, жатат да кеч ушул. Ушул жерде жаткан телевизордун пультун албайт, өлүп кетейин эркек ушуну. Силер эмес, мен деле ушуну бешешебай жатып ушу. Ушул жерде жаткан пульт албай өлүп, мультфильм болсо хам көрүп отура берди, өлүп кетсин деп. Качан? Качан аялы киргенде анан о пультту берип койчу дейт го. Аял киши, карабаңыздар, арыбаңыздар, а. Аял кишини айтабыз го, эркектер айтабыз, аялдардын көйнөгү көп, көйнөгү көп. Эмне себептен көйнөгү көп? Себеби аял кишиге жарашат. Ошон үчүн көп. Мына жеңем менен отурасызбы, ака? Жеңем пальтосу кандай жакшынакай, а? Ушуну сиз экөөбүз кийип алсак жарашабы? Жарашпайт да. Ана, бизге ушу болот ака, алигинде кадимкидей эле, а? Аял киши. Табиятыңыздар башкача, ушундай бир өзгөчөсүздөр да мындай. Мен көп тойлордо байкап калам, мындай кыз узатуу тойлордо тамада болгондо аялдар ыйлайсыңар го, жана кыз узатып ыйлайт ушул аялдар. Ушуга ишенбегиле, ушул фонограмма экен. Булар күйгөндөн ыйлабайт экен, көрсө сүйүнгөндөн ыйлайт экен да. Кара суудан куршапка кыз берип аткан болсо сүйүнүп ыйлайт экен. Кудай кааласа, граница кеңейип атат, ошол жактан бери басат экенбиз, кудай кааласа деп. Сен ушундай байкатпай, билгизбей басып аласың, ана барган жериңерде. Мына ушу үйлөнгөнүңүздө, турмушка чыкканыңыздар, ака, жеңем, үйлөнгөнүңүз эсиңиздеби, а? Биринчи үйлөнгөндө эркектер элестетсеңер, ушулар аялдарга биринчи үйлөнгөндө киши боору турган болуп келишет го булар, ушундай. Өлүмүш болуп келишет, өлүмүш. Эле деп кел. Менден улуу акем ушул кара суудан үйлөнгөн, ушу. Ошол үйлөнгөндө көргөм да, ушу жеңем биринчи барган, үчүнчү барган, өлүмүш болуп барса, бул таң калгам, мына касал катын алып алыптыр дегем. Ушу бирөөнүн кызын өлтүрүп алып, баласына калбак эле дегем да. Ушу ушундай барса, акырын ушу алдынан чыккан мышыкка катып айтпайт, мышыктан бери тергеп аласыңар го, пышыңыз дейт, пышып коесузбу? 6 айдан кийин барсаң, 6 айдан жана мышык алдына чыгып калса келиндин, пыш элиң, отуруп калайын, өлөйүн, отурайын, саксайбай кара жерге. 6 айдан кийин бечара мышык ошо келиндин настроениясына карап жашап калат ошол үйдө кадимкидей. Бечара мышык у сарай жактан карайт, келин үйдөбү, үйдө эмеспи? Келин үйдө жок болсо, мышыктан өткөн бактылуу жаныбар жок. Мышык куйрукту тикке кылат, тик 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 тик, үйгө кирип кетип калат. Мышык үйдө жүргөндө келин кайтып кала турган болсо, бечара мышык мынандай тешиктен батып кетет, көчөдөн батып кетет. Бактылуу болуңуздар, кудай бак берсин. Тойлордо сүйлөп калат экенбиз го, тойлордо. Мен ушул нерсени, бир нерсени айтайын деп жүрөм, как раз ушул съемка болуп атат, ушул съемкага эсиме түшүп калды. Ушул тойлордо мен ушул бир нерсеге таң калып жүрөм да. Бир туугандарга тойлоруна бир туугандар белек бересиздер го, белек берет. Бүгүнкү баш кошуп жаткан эки жашка бир тууган акелеринин атынан же бир тууган эжелеринин атынан эки жашка Дубайга 15 күнгө путевка, эс алып келгиле дейт го. Ал эмне кылып чарчады ал экөө? Эмне кылып чарчады? Ошону айтам, мына акам туура айтат, свиданияга чыга берип чарчады. Үйлөнүп аткан бала путевка, мынакей, 3 күндө чарчап калганым ошо бала, элестетип кой. Эмне кылып чарчады? Сени 9 ай бойго көтөрүп, ушу эмизип, түн уйкусун кечип, сен ыйласаң кошо ыйлап, оорусаң кошо ооруп, ошол эрезеге жеткирип, тоюңду кылып берип аткан атаң менен апаң чарчабай эле, ушу бирөөнүн катынын алып атып, 2 саатта сен чарчап калдың. Кандай? Ушул нерсени эки жашка алып барып ме? Кыргызда андай салт жок. Жаңы келген келин Дубайга барып эс албайт. Жаңы келген келин ата энесинен алган тарбиясын көргөзүп, келген жеринен чыкпастан 40 күн ошол жердин кызматын кылып, кайната кайненесине чай дамдап, ысык тамагын берет келин 40 күн. Мынакей, ана жөн эле Дубайга узатып берет. Туура ушул, акчаң ашып атабы? Мынакей, ата апа бизди төрөп өстүрүп, ушул эрезеге жеткирип, мына бизди ушул даражага жеткиче карыдыңар, арыдыңар, атамдын буту оорукчан болду, сиздин башыңыз оорукчан болуп калды. Мына эми бизден камсырап, биз чоңойдук, кудай буйруса, мына ушул 15 күнгө Дубайга атам экөөңөр барып эс алып келгиле деш керек. Анан жаңы үйлөнүп аткан экөөнү мә, барып дем алып келгиле. Охо, үйлөнүп эле, үйлөнбөй атып чарчап калган балага кийин эмне иш кылат ал? Ошо тиричилик кылабы? Ошон үчүн, анан тойлордо да сүйлөп калабыз го. Элдин арты болсоң, ушундай тостубуз бар, элдин арты болсоң сөз тиет, алды болсоң көз тиет, ортосу болуп жүргүлө дейт го. Мен айтат элем, алды болсо көз тийбейт экен. Алды болсо көз тийбейт. Эң алды болсо көз тие турган болсо, онулар кырылып өлүп калат эле бул балага чейин көз тийип. Ошон үчүн айтат элем, бүгүн концертке келген кадырлуу коноктор, эч качан арты болбогула, ортосу болбогула, дайым алды болгонду Аллах Таала сиздерге насип этсин. Концертке кош келипсиздер, рахмат сиздерге. Ой, аксакал. Я эмне болду, аксакал? Кыздай болуп кеттим да. Денеме майда бүтүр чыгып кетти да. Майда бүтүр чыгып кетти. Көптөн бери мындай жерден өтпөгөнгө. Азыр эле нар жактан келип аттыңыз эле го, коркуп титиреп, бирөө коркуткандай болуп келип атты. Эмне болду, аксакал? Чочуп кеттим ана кызды көрүп. Э, балам, жана борбордук дүкөнүңөр каякта? Эми азыр, аксакал, шаарда деген борбордук дүкөндөр көбөйүп кеткен да, кайсы бирин сурап атасыз? Немечи, баягы неме, мындай тепкичтин мунуңар эмне каңк каңк деп атат, карап койсочу. Мындай баягы немечи. Тепкисине туруп алсаң, мындай өзү мынтип алып чыгып койгон. А, сумду сурап аткан турбайсызбы? О, меме илгери концерт коюп баргандан мурда жана келесе Тынар Курбаналиев деген ошол жерде бир саат ойноп, кечигип калган экен го концерттен. Рахман айтты, мен дисктен көрдүм. А, сумду эмне кыласыз, аксакал? Телефонум оңдотуп алайын дедим эле, Ватсапка кирбей атат. Ой, аксакал, Ватсапка киресизби сиз дагы? Ама 70ке чыкканда өлүп каласың, анан киресиң да. Жок, эми киришин киресиз го, бирок сиз курактагы кемпирлер чыгабы анан Ватсаптан? Мен кемпир издеп кирет дейсиңби? Мен неберемдин сүрөтүн коюп туруп, шап кирип кетем ичине. Аксакал. Бирок азыр кыздар орусча сүйлөйт экен, болбойт экен. А, орусча сүйлөшөт. Словарь түгөнүп калып атат, ата. Жакшы, аксакал. Сизге чындап эле сум керек болуп калыптыр. Телефонуңузду оңдотушуңуз керек болуп калыптыр, аксакал. Азыр мындай кыласыз, аксакал. Могул центральный жол деп коет, Чуйский. Ушу менен түп түз бара берсеңиз, алдыңыздан бир светофор чыгат. Светофор өзү чыгат, а? Чыкпайт, светофор турат да, мындай чыгып калат да алдыңыздан светофор. Турат. Мен бир жактан чыгабы деп атпаймынбы алдыман. Жок, ал турат ал жерде. Сиз ошол светофордон бир аз эле өтүп туруп, сол жакты карасаңыз, чоң болуп жазылып турат: «Айчүрөк дүкөнү, сум» деп. Эшиктин астына барсаңыз эле, телефон усталары өздөрү эле сүдүрүп алып кирип кетет. Ошол жерден оңдотуп алам. Ошол жерден оңдотуп аласыз. Рахмат, балам, рахмат, рахмат. Рахмат. Рахмат, балам, ишиңе ийгилик болсун. Рахмат. Көптөн бери келбей, өзгөрүп кетиптир шаар ата. Кафелер өзгөрүптүр. О, кадам сайын кафе экен, кадам сайын кафе. Бардыңар эле кафе ачып алыпсыңар го. Ким кирет, кандай бири бириңердикине клиент болуп кирип чыгасыңарбы? Кафелердин аттарын көрүп алып эсим болот, ата. Бир кафе бар экен. Мына 10-микрорайон жакта. Мындай сөгүнгөнгө окшогон экен да, аты орустар сөгүнгөнгө окшогон. Эмне деп коет эле мындай? Мындай эме, «Елки-палки» деген кафе бар экен. «Елки-палки» дейт. Аны көрүп алып эсим болуп келсем, Агропромдун жанында бир кафе бар экен. Кафенин аты башкача экен, үстүнө чоң кылып жазып коюптур. «Омар Нихаям» дейт. Өзбек туугандарда бир жазуучу бар эле, Омар Хаям деген. Омар Хаям деп эле жазып кой, анын несин кошуп не Хаям кылып атыр. Бирок айтканга жаман неудобный болот экенсиң. Ошол жерде отурсаң, келин келсе, кыз кыркыным чалып калса, ата каяктасыз десе. Омар эмне дешиң билбей, Өмөрдүкүндө отурам деп коесуң да. Кафелер эч нерсе эмес, айланайын, Бишкекте ырчыларга эмне болгон, айланайын, э? Бул ыр деп эле ырдай беришеби, азыркылар эмне беле, айланайын? Баягы күнү бир үч кыздын ырын уктум. Эсим болот, айланайын, аларды бир кояй деген бирөө барбы, жокпу? Ырды угуп алып, алар эмес, мен өзүм уялдым угуп отуруп. Неме тууралуу ыр экен? Албарсты тууралуу ырдаптыр, мунуну кара. Албарсты мени басты. Кандай эле, коюп берсеңер жанагы. Бир башкача экен. Уксаңар. Күндө кечинде жатам чечинип, мени билбей калат го деп келет бекинип. Ал, ал менин үстүмө чыгат, үстүмө чыгып алып, анан башталат. Албарсты мени басты, анан мен аны бастым. Өчүрө, өчүрө. Дейт, эле. Анан ушу кантип ур болсун? Муну кояй дебейби? Жана Рахман менен Тынарды тырылдатып алдына салып кубалагандан көрө ушуга окшогондорду тыйбайбы? Анан албарсты мени ушундай ыр бар экен деп бирөөлөргө айтып койсом, ушу кыздардын продюсери мага звонок кылыптыр. Аксакал, оозуңузду жаап, тынчыраак жүрүң шаарда, болбосо бир жерден тумчуктуруп коем дейт. Албарсты мени басты, мен ана мен аны бастым. О, кара жери. Чубак таксыр жакшы айткан, туура айткан. Ошол эртерээк эрге тийип алсаң, албарсага очередь жетпей калат. Туурасын сүйлөсөң, тууганыңа жакпайсың болуп, ыргасын айтып койсом, муун думчуктуруп коетмуш мени. Болуптур дедим, айтпайм дедим, өлүп кеткиле дедим. Өлүп кеткиле. Албарсты үстөгө босток бассын дедим бир. Албарсылар бир очередь болуп алып басса экен ошол жерде бири бирине. Миңинен. Биздикилерди отко айдасаң, бокко качат. Ошого туур болсун. Мен аны уу дейт, кара деп. Бул кооздоп койгон жеримиш. Муну кафенин атын кара эми. Эмне дейт? Желкемин чуңкур көрсүн дейт. Ана. Кафенин атын кара. Атасын көр, эмне болсо дагы эптеп бир курсак тойгозуп болбосом, баш тегеренип кетти эртеден кечке. Кемпирди больницага алып келсем, очередь атайын көрү. Туруп кой, кемпир, сен очередиң келгенде каранып алып чыгасың, мен эски Фрунзени бир айланып коеюн деп чыга калгам көчөгө. Эптеп ошол жерден кардым тойгозуп алсам болду ата. Кафеден көбү жок. Теле. Муну эмне без звука түшүп калган? Вибрацияга коюп коюптур го бирөө. Алып кел. Кандайсыз, аксакал? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы келдиңизби, аксакал? Жакшы отурабыз, жакшы. Куш келипсиз биздин ашканага. Кудай кушубак кылсын, рахмат. Ассалому алейкум, аксакал. Алейкум ассалам. Жакшы келдиңизби, аксакал? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы балам. Кандайсыз, аксакал? Жакшы отурабыз. Жакшысызбы, аксакал? Жакшы, жакшы. Жакшы келип алдыңызбы, аксакал? Ич жалиңан. Өлөт атаңды озурайын. Мине бәле болуп калган шаарыңар. Эркек менен кыздын ортосунда калып кеткен эме го мына, же нары эмес, же бери эмес. И, аксакал, антпеңизчи, жинди, Амеле. жинди. Амейdi. Сезимиң өлүп калган неме окшойсуң? 70теги чалда менен үмүт кылып ататпы, билбейм. Жана албарысты баскандардан эмессиңби? Жок, аксакал. Жакшы келдиңизби, аксакал? Жакшы, Кудайга шүгүр. Куш келипсиз биздин Кудай ашканага. кушубак кылсын, рахмат. А, жакшы, аксакал. Жакшы. Шаарга өзүңүз эле келдиңизби? Ой, энең алып келген больницага. Очередь көп дегенден күтүп отур деп чыгып келе бердим, башым ооруп кетип. Ошо энең алып келгем. Энем алып келдиңизби? Ошо энең алып келгем. Иә. Энең алып келгем дейм, энең. Энең. Энең алып келдим. Иә. Энең алып келдим дейм больницага. Сонун кайра кайра эле. Энем алып келдиңизби? Ошо энең. Энең. Эмне? Энем эмнеге алып Албарыстан келдиңиз? эле кыйын кунигу кылып атам. Энең деп атам, энең алып келдим, энең. Жок, энем эмнеге алып келдиңиз дейм да. Я, Энем эмнеге алып келдиңиз? Кутула албай алып келди дейсиңби? Ооруп атат. А, энемби? 70тен ашты, дагы эле жашагысы келип умтулат, келмек ата. А, жакшы, аксакал. Отурат энең ошол жерде, энең. Эми, аксакал, мындай эми. Биздин ашканага дагы бир жолу куш келипсиз. Рахмат. Эми биздин ашканага кирген ар бир кардардын бир өзүнүн немелери бар да, ошону аткарып коюшубуз керек, аксакал. Кафеңердин шарты барбы? Шарттары бар өзүбүздүнчү. Эмне шарт? Эми мисалы үчүн бир кардар кирсе, анын колун чынжыр менен байлап коюшубуз керек. Оо, О, шартыңар укмуш го. Э. Балам, эмне болсо деле кардымы тойгозуп койсоңор болду. А, болду анда, аксакал, капа болбойсузбу? А, жок, балам, атам башына капа болом мен. Эми оң кол, сол колуңузду байлайлы. Оң кол менен тамак ичем, балам. Болду, аксакал, тура келиңиз. Мындай кылып туруп, я бисмилла деп туруп, мындай кылып коесуң. Капа болбок, аксакал. А, жок, балам. Капа болбок. Муну эме бул жака ийилип коебуз мындай, ана, болду. Жорабектин ак төшүндө эле отурат экен да ушул жерде. Эми шарты ушундай да, аксакал. А, болуптур, балам. Капа болбойсуз. Эми, аксакал, сүйлөшөйлү. Эми мына келен сүйлөшөйлү. Айылдан келдиңиз окшойт. Айылдан келдим, балам. Тынч. Айыл тынчпы, аксакал? Тынч, отурабыз. Айылдагылар отурабы? Отурат, балам. Баары Кудайга жакшы, шүгүр. аксакал? Жакшы, тынч, Кудайга шүгүр. Жакшы, аксакал, жакшы. Өлбөгөн кулга жаз келет, балам. Жазга чыгып алдык эптеп септеп. Жакшы, аксакал. Кудайга шүгүр. Айыл тынч болсо болду, аксакал. Жакшы, балам, отурушат, тынч. Кандайсыздар анан кийин, аксакал? Жакшы, балам. Жакшысыздарбы, аксакал? Отурасыздарбы? Жакшы, Кудайга Айыл шүгүр. тынч. Тынч, Кудайга Кар шүгүр. кандай жаады, кар? Аппак жаады. Тоон, кар кандай аппак жайыптар ма? Жок, калын жаадыбы же жука жаадыбы дейм да. А, отуруп көрбөдүм, балам. Анын үстүнө муздакка көп отурсаң, бир оору пайда болот имиш. Аны же өзүң көрө албайт экенсиң, же бирөөгө көрсөтө албайт экенсиң аны. Аксакал. Эми майла, эми, аксакал, жакшы да. Кандайсыздар анан кийин, аксакал? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшысыздарбы, аксакал? Жакшы. Отурасыздарбы? Эй, мына Жакшы. айыл тынч болсунчу, аксакал. Ооба. Ааламга кеткен жол айылдан башталат дейт. Ошон үчүн, э? Ааламга кеткен жол сузактан башталат. Сузактан башталат дейт, аксакал. Тура, мына, кандайсыздар, аксакал? Атаң башында. Кайра кайра сурай бересиң да. Учурашып койдум эми. Ушунчалык болуп калып барып эле келди айылга. Таанысың биздин айылдагыларды. Ушунча да сурайсың мына ме? Жүрөт айыл, отурабыз, тынч. Айылда эмне жаңылык? Баары айылдын баарын тааный турасың. Айылда эмне жаңылык дейт. Жаңылык ошол, кышы менен чөп жетпей өлүп калалы деди кышы менен. Чөп түгөнүп калып, мал биз менен кошулуп нан жеди. Семизирек болот дегенден өздөрү саап, өздөрү сүтүн тартып, сармай кылып бетине шуап берип аттык мына деп. Соомойт айылда эмне жаңылык? Эмне жаңылык эле? Төрөбек өлдү. Мана ооруп атат, 2 айдан бери манаптын үйүн карайбыз, үмүт кылып күнү эртең менен. Дагы эмне жаңылык? Жипардын кызы эрге тийген экен, кайра келип алыптыр. Токон жана Зеги келди, камалып келди, айылда жүрөт. Да менен айтайын эми. Эне айны. Айылда эмне жаңылык? Үйдөгүлөрдүн айылдын баары тааный турган сурайт. Өзүң ишин кылбайсың, адам курсак ачып атса. Өзүңөр кандай? Тыз. Тамак бересиңерби? Тамак жегени кирдиңиз беле, аксакал? Акчуч. Мен жөтөлүп атам. Эми кийин баары чүчкүрөсүз да. Мен алдын ала айтып коесуңар силер. Тамак жегени киргенсиз да, аксакал, а? Я. Тамак жегени кирдиңиз беле? Чөп пресстегени кирдим. Коюң, жакшы аксакал. Не? Баягыдан бери эмнени айттым мына мен сага? Болду, аксакал, кечирип коесуз. Унутуп калыпмын, аксакал. Эми мындай, биздин ашканада түрдүү тамактар бар, аксакал. Анын үстүнө биздин ашканада кытай тамактарынын түрү бар. Жегем. Жегенсизби? Былтыр келсем бир балам алып кирди, кытайдын тамактары акта деди. Айынан айын тамагыңар бир ачуу экен. Эмне тамак кылсаңар эле ачуу кошо берет экенсиңер. Ошондой. Нан менен эле чайыңарга кошпойт экенсиңер. Айынан айын, силердин тамагыңарды жегенде оозуңа түшүп кийин в общем, ошондой болуп ит болот экенсиң, ата. Ана ошо балам былтыр бир кытайлардын ашканасын алып келип бир тамак алып берди эле. Неме, Эмне деген? Ачуусу азыраак эле ошо неме? Чичи куту деген тамак барбы? Ошондой беле? Чичи куту калбай калды да, аксакал. А бирок туура эле айттымбы? Туура эле айттыңыз, бирок бар болчу, калбай калды да. Калбай калды. Калбай калды да. Бирок ошого окшош жакшы тамак бар, аксакал. Эмне деген тамак? Эме деген тамак бар да, ошондой эле мындай да, бир аз эмерээк да, мындай деген. Кандай? Айтылышына караганда суюк тамак окшойт мунун, а? Мунун кордодон деле суюк окшойт. Мындай курсак тое турган тамак жок, мындай деген тамактарың барбы? Шылдыратып эмне кылам мен? Башка тамак жокпу мындай? Эми башка тамактарыбыз деле бар, аксакал. Бизди кече жакында бир жакшы тамагыбыз келди да. Эме деген? Ошону айт. Чычкан. Карабасың жатай. Мине, таза чычкан, жакшы чычкан. Чычкан жегенде мен сага көзүңө мышык көрүнүп атамбы? Жакшы чычкан болчу да, аксакал. Жатаң, адам тамагын түшүрбөй. Анда эшек жейсизби? Ургач эшек бар. Аңгешек бар. Коделектин этинен шашлык бар. О кара жерге кир. Айтам, баш булакта эшек азайып кетти. Ушул жака келген турбайбы баары? Сүрсүтүлгөн бака бар. Сөл жыландан салат бар. Маймылдын мээсинен беш бармак жебейсизби? Тосат жааттан сурайын, а? Эмне болду? Адам тамагын түшүрүп кое турган болдуң, аппетити буулуп калды. Аппетит болдубу? Азыр мен сизге аппетит ача турган тамак алып келем, аксакал. Эмне бар? Аппетит ача турган бирдеме бар, сен анан өлтүрдүң го адамды. Азыр, аксакал, азыр алып келем азыр. Эмне бар? Кескелдирик. Карабай. Кет. Эмне? Соо эмес атаңан. Силер самолет менен машина жебейт окшойсуңар го. Эми, аксакал. Мындай кылчы, балам, кара, тамагым ооруп атыр, ого отуруп өлтүрмөй болду. Мындай тамак жебей мен анан, балам. Мага чай эле бер. Чай? Чай эле бер. Кара чай, көк чай? Неме, жок, мындай кыл. Ушу чайга бир беле кошуп бересиң сен азыр. Жөн эле дак суу бер. Жөн эле кайнак суу берип кой, балам. Кипяток. Кипяток, ошону эле ичем. Ошону алып кел. Аксакал. Мен кеттим. Дагы кармап калды мунуну. Эмне беле? Соо эмес атабы? Биздин айылда Сонунбек окшогон эме экен. Айылда Сонунбек деген келин бар, жашы 60ка чыгып калды. 35тегидей жүрөт эле. Эне мини деген адамдар калган. Аксакал. Мен келдим. Келбей кара жерге кирсең, келбей кара жерге. Мына, аксакал, алып келдим. Келиңиз эми, э? Жок, аксакал. Биз өзүбүз куюп беребиз, аксакал. Бизде шарт ушундай. Ой. Келиңиз, аксакал, э? Өзгөчө го шартыңар анан. Эми ар бир ашкананын өзүбүз куюп беребиз деп. Келиңиз, аксакал, э? Алып кел. Жок. Биз өзүбүз ичирип коебуз. Өзүңөр куюп, өзүңөр ичирип. Анан өзүңөр тосуп да кое албайсыңарбы анан кийин? Келиңиз, аксакал, э? Бисмиллахиррахманиррахим. Кандай экен, аксакал? Эмне кандай экен? Кандай экен? Суюк экен, суулап алдым оозуму. Эйле. Нар жака жеткен жок мунун. Коюңчу, аксакал. Анан оозуму суулаганга эле жетти бу. Соо эмесми жигини? Кандай экен? Дагы бир көрүңүз, аксакал, э? Ана, бисмилла. Эмичи. Балам, бар экенсиңер го. Мына. Баягы ушинтип демдеп келбейсиңби? Жакшы экен, аксакал. Сонун экен, балам. Иттин шорпосу да. Тамаша, аксакал, кипяток жөн эле. Сен акмак жөн койсо бар жокту жедирбей болдуң. Болду, балам. Эчтеке жебейм. Эчтеке жебейм. Мага счетту бер, мен кетем. Счетту? Счетту бер. Азыр, аксакал, счеттоп келе калайын, аксакал, э. Счетту бер, алып кел. Кара башың жөөлдү го анан иттин шорп бол. Эме, аксакал, сизден 510 сом болуптур. Кандай? 510 сом. Бир чайнек чайыңар 510 сом бул. Сом эмес. Эми бизде Айланайын, Ошто 510 сомго эч кимге айтпай үйлөнүп алсаң болот. Ушунча да кымбатпы, айланайын, эй? Эми бизде шарт ошондой да, аксакал, эми. Шартың менен шамыраң калат аңа. Эми эсептеп берейин эми. Үйүңөр күйүп кетпесин, айланайын. Эсептеп берейин. Эсепте. Мына, сиз эшиктен кирип келдиңизби? Ассалому алейкум дедимби? 100 сом. 100. Чай алып кел дедиңизби? 200 сом. Колуңузду байладымбы? 100 сом. 300. Чай куюп бердимби? 100 сом. Ичирдимби? 100 сом. 500. Чай өзү 10 сом. Кара жерге анан эшегинен чомго бербейм атаны. Коюңуз, Ана келсиңер, локту силер. Жок, аксакал, төлөп коюңуз, аксакал. Төлөбөйм. Менин акчам тарана таап алып дейсиңби? Жок, төлөп коюң, аксакал, эми. Төлөбөйм. Кандай төлөбөйт экенсиз? Төлөбөйм. Төлөбөйм. Төлөп коюң, аксакал. Төлөбөйм. Төлөп коюң. Төлөң. Мен жан кире баштады го мына эркекке окшоп кичине. Ичип ичип алып төлөбөйм деп. Кандай төлөбөйт экенсиз? Мен акчаны көчөдө таап аттым, төлөбөйм. Ошончо да кымбат болобу? Кандай кымбат болобу? Тапкан экенсиңер, локту таңына. Төлөйсүз. Төлөбөйм. Төлөбөйм. Төлө. Төлөбөйсүзбү? Төлөбөйм. Төлөбөйм деңчи. Төлөбөйм десеңиз? Төлөбөйм. Төлөйсүз. Төлөбөйм. Бар каяка барсаң ошол жака барат. Тапкан экенсиңер силер, алып келип бир чайнек чай берип алан 500 сом алып калганда. Төлөбөйсүзбү? Төлөп коюңуз ичкенден кийин. Ичип ичип алып кетип калышат баардыгы эле ушинтип эле деле болуп сүйлөшүшөрчү. Төлөп коюң да. Эмне болду бул? Ятың. Кишинин зээнин кейитет да мына кайра. Өлөтөм, болду, болду, болду. Өңгөчүң үзүлүп кетет, болду, төлөйм. Болду, болду, болду. Неме, чапанымда калып калыптыр балам. Азыр төлөйм. Төлөйсүзбү, аксакал? Төлөйм, болду, төлөйм балам. Төлөйм, төлөйм. Төлөйм балам, болду. Өңгөчүң үзүлүп, деп атат. Үн өзгөрүп кетет төлөйм дегенде. Колумду чеч, төлөйм. Төлөйсүзбү, аксакал? Кыз, колумду чеч, төлөйм. Чапанда калып калыптыр, алып берем сага. Кара башыңа же. Ошон үчүн байлап койгонбуз да, аксакал, төлөбөй коет деп. Канча сом эле? 510 сом. 510 сом. Бас, мен менен бас. Чапан чөнтөгүнөн алып берем. Экинчи жыл кафеңе келсем, экинчи кафеңе келсем. Ушу кафеңди желкемин чуңкуру көрсүн айтып коеюн. Уктуңбу? Ой. Желкемин чуңкуру көрсүн. Биз ошон үчүн желкем чукуру деп койгонбуз да, аксакал. Хоп. Абдилла Имонқулов. Жолуктук кайра баштан, коштошобуз, коштошобуз. Жакындап көргөн сайын биз достошобуз, достошобуз. Сагынып биз силерди, а силер бизди, жүрөктөрдү козгошобуз. Айылсын жан дүйнө ооруганы, ачылсын бакталай жолуңдагы. Элдилер урматтап кел болбогу рахмат, амандыкта эле жолугалы. Эй, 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 эй. Дайыма силер бизге жөлөксүңөр, жөлөксүңөр. Жашоодо ырыскы баш, өлөксүңөр, өлөксүңөр. Келбейли жазда күздө, жайда кышта, убакытта келесиңер. Ушуну менен сиздерге арналган концертибиз соңуна чыкты. Урматтуу оштук туугандар, 7 күн бою ушундай зал толтуруп келип, биздин таланттарга колдоо көргөнүңүздөргө биздин чыгармачылык тобунан баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таала насип этип, сиздер менен 5-марттан 9-мартка чейин кайрадан ушул сахнага жолукканга чейин аман болуңуздар, сак саламат болуңуздар. Жашайлы кызмат кылып элибизге, элибизге. Болобу кайтып келбей эми бизге, эми бизге. Ыры көлкө күндө майрам болуп турсун жерибизде, элибизде. Айылсын жан дүйнө отуганы, ачылсын бак талай жолуңдагы. Келгилер, урматтап кел болдук, ырахмат, амандыкта эле жолугалы. Айылсын жан дүйнө отуганы, ачылсын бак талай жолуңдагы. Келдиңер, урматтап кел болдук, ырахмат, амандыкта эле жолугалы. Келдиңер, урматтап кел болдук, ырахмат, амандыкта эле жолугалы. Эй, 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 эй! Республикабыздын эмгек сиңирген артисти Абдулда Иманкулов, Сиздер Ырысбек Жантөреев, Талант Куламов, Равшан Момунов, Диана Артыкбаева, Медер Осмонов. Арген Тойчиев, Гүлмира Базарбаева, анан баягы эле чарчабаган мен. Аман болуңуздар, чоң рахмат баарыңыздарга.